Ысык Көл облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу мас экенин байкашкан. Бул тууралуу Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Билдирүүгө ылайык инспекторлор 1-январь күнү токтоткон унаадан 43 жаштагы ТК аттуу жаран түшкөн. Ал жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери менен сүйлөшүп жатканда алкоголдук ичимдиктин жыты келген. Кийин экспертиза анын мас экенин аныктаган. Өзгөртүлгөн кодекске ылайык ал айдоочуга 17.500 сом өлчөмүндө айып пул салынды. Ал 1 ай ичинде бул сумманы төлөшү керек. Эгер талап аткарылбаса, күнүнө жалпы сумманын 0,5% каражат туум катары өсөт. Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын айдоочуларга жол эрежелеринин бузулушуна карата салынуучу айып пулдун суммасы өскөнүн эскертип, унааны кылдат айдоого чакырат деп жазылат маалыматта. Ушул жылдын 1-январынан тартып жол эрежелерин бузгандарга айып пулдун өлчөмү өскөндүгү маалымдалган.